Мен Апысова Жыпаркан, Жаңы Ача айылынын тургуну болобуз. Биз азыр Жаңы Ача айылында турабыз. Ушул 2021-жылы Агро айым, Агро жаштар тренингге барып, ошол жерден мага аябай чоң мындай, кандай десем, пайда алдым да мындай өзүмөчү. Анан биз мал багып, сүт өндүрүүнү чечтик, анткени биздин аймакта аябай жетишсиз экен сүтчү, бала бакчада деле, мектепте деле, жада калса дүкөндөрдө. Келечекте ошонун баарын таза өндүрөлү деген ой. И булардан таза, сапаттуу сүт чыгыш үчүн биз тоютту да өзүбүз өндүрүп, эч кандай дары кошпостон, силосту өзүбүз жасап, тоютту өзүбүз алып жана башкалардын баарын өзүбүз өндүрөлү деген ой бар. Жана быйыл ошо бир аз болсо дагы, азыраак өзүбүздүн малга жетиштүү болсо да, таза тоюттарды өндүрүп алдык биз.